Бул видео 17 мартта Twitter социалдык желесинде «Актуальный мир» деген баракчага жүктөлгөн. Ал Кытайдын Шэньчжэнь шаарында тез жардам унаалары коронавирус менен ооругандарды карантиндик лагерге алып кетишүүдө деген аталышта жарыяланган. Тасмада ондон ашык тез жардам унаасы катары менен белгисиз бир тарапка кетип баратканын көрүүгө болот. Биздин редакция маалыматтын чын бышыгын текшерип көрдү. Видеонун алгачкы булагын издеп, ал 17 мартта Твиттерде Сон Пинганг аттуу колдонуучу бөлүшкөнүн аныктадык. Автор тасма ошол күнү таңкы саат 4:30 тартылганын, окуя Шэньчжэньде болгонун жазган. Тасманын сүрөттөмөсүндө жүздөгөн же балким миңдеген тез жардам унаалары 100 көп кабаттуу үйдүн 8000 тургунун ковид карантиндик лагерине түн ортосунда жөнөтүү менен алектеп жазылат. Бирок ал ошол эле күнү кечки саат 8:30 кайрадан тез жардам унаалары түшкөн башка видеону бөлүшкөн. Автор тасмадагы шаарды адашып жазып алганын айтып, чыныгы окуя Санчжоу шаарында болгон деп кечирим сураган. Экинчи видеого бир нече жаран тарткан кадрлар кошулган. Анын биринен калаадагы аты жана эн тамгасы бар имараттын бирин көрүүгө болот. Биз бул эн тамганы издеп көргөнүбүздө, ал чын эле Хэбэй провинциясындагы Санчжоу шаарында жайгашкан конок үйлөрдүн бири болуп чыкты. Ал эми анда жазылган маалыматтын чын бышыгын текшерүү үчүн Кытай бийлигинин расмий сайттарынан карап көрдүк. Кытайда чындыгында эле март айынын башында коронавирустун жаңы омикрон штаммын жугузгандар көбөйө баштаган. Мындан улам бир нече шаарларына, анын ичинде Санчжоуго карантиндик чаралар киргизилген. Бирок шаарда массалык оору жуктургандар болгон эмес. Андан ары маалыматты Санчжоу шаарындагы карантиндик чаралар тууралуу издедик. 12 март күнү жергиликтүү басылмалар каалага 20 тез жардам унаасы дарыгерлери менен вакцинациялоо жана ПЦР тест алууда жардам берүү үчүн барганын жазганына күбө болдук. 17 мартта бир нече сайттар Санчжоу шаарында 397 тез жардам унаасы жана нуклеин кислотасын сыноого 140 чет элдик адис, 30 эпидемиолог жардамга барганын жазган. Ошол эле күнү Jude News агенттиги жардамга барган тез жардам унаалары тартылган видео Кытайда туура эмес өңүттө таратылып жатканын айтып, маалыматка ишенбөөгө чакырган. Ал эми Кытайдын расмий сайттарындагы билдирүүлөргө көңүл бурсак, өлкө чын эле шаарларга массалык жардам жөнөтүп, омикрондун башкы жугуу жана жаңы дарылоо жолдорун иштеп чыгуу боюнча иш алып барып жатат. Жыйынтык Кытайдын Шэньчжэнь шаарында тез жардам унаалары бейтаптарды карантиндик лагерге алып барып жатат деген видео жалган. Тасма Санчжоу шаарында гуманитардык жардам катары адистер жана 397 тез жардам унаасы барганында тартылган. Ар дайым маалыматты бөлүшөрдө аны шектенүү менен караңыз. Бир эле маалыматты бир нече булактан окуңуз. Эгерде кандайдыр бир макала же видео шек жаратып жатса, бизге жибериңиз. Аны текшергенге аракет кылабыз. Ошондой эле биздин соц тармактарга сөзсүз катталганды унутпаңыз.